Урматтуу туугандар, азыркы учурда Кыргызстанда дыйкандар үчүн эң чоң көйгөйдүн бири бул кымбатчылык болот. Ушул өзгөчө жер семирткичтер ата өтө кымбат болуп атат да. 2 эсе кымбаттады, андан дагы көбүрөөк кымбаттат деп маалыматтар келип атат. Ошондуктан мына Кыргызда азыр эң көп деген мондай жүн бар. Бул кадимкидей эле биздин кара жүн. Биздин баары дыйкандар көбүнчөсү муну алып туруп жөн эле өртөп салып атат, же ыргытып салып атат, бирдеме кылып жок кылып салып атат да. Бирок Германияда мондай 1 килограмм жүндү дыйкандар 10 евродон сатып алат экен. Бул 1000 сом. Дүң баасы менен Монголиядан Германияга 3,5 евродон сатышат экен. Фуралап сатышат экен. Бул 350 сомдон сатышат экен, элестеткиле. Эми биз болсо муну жөн эле ошентип ыргытпай, өрттөбөй, муну жер семирткич катары колдонсок болот. Германияда илимий изилдөө институттарда мен биринчи жолу ошону жер семирткич катары колдонот экенин көрдүм. Мунун 10% бул азот экен, 5% калий, анан 1,8% күкүрт, сера. Муну өтө кымбат, өтө баалуу жер семирткич катары баары билишет экен, дүйнөдө ушундай илим айтат экен да. Эми муну азыр жөн эле ошо өртөп эметкенден көрө, мындай түйүнө, жөөктөргө түйүнө эле салып, кадимкидей эле салып, анан мисалы үчүн мына картошканы кичинекейин эле, мына картошканын үрөндөрүн мондай кылып туруп салып койсоңор, анан кайра үстүнөн көмүп кете бересиңер да. Бирок бул өтө кымбат жер семирткич катары иштейт десек болот да. Урматтуу дыйкандар, мына ушул жерде бул ушундай картошканы же башка бир нерсени отургузган алдында ушундай төшөп кетсеңер болот да. Ошол жерде эмне бар? Бул топуракты борпон кылып берет, жеңил кылып берет. Экинчиси, бул нымдуулукту сактап берет. Бир нерсени отургузуп атканда сугаргандан кийин мындай өзүнчө губка болуп сууну да сактап калат. Үчүнчүсү, буякта азот, сера, калий деген жер семирткичтер бар. Андан тышкары дагы башка жер семирткичтер бар экен. Ошондуктан өзүңөрдүн койдун ошо жүнүн өрттөбөй, ыргытпай, айыл чарбада колдонгула. Дыйканчылыкта өтө мындай пайдалуу жер семирткич катары болуп берет. Ошондуктан урматтуу дыйкандар, сөзсүз түрдө бул ыкманы колдонгула, башка дыйкандарга да бул видеону тараткыла, баарына пайдалуу болсун. Азыркы кымбатчылыкта, өзгөчө азыркы жер семирткичтердин кымбатчылыгында ушул антикризистик чечим болуп бере алат. Барыңыздарга ийгиликтерди каалайм, кийинки ошо түшүмдөр мол болсун.